نواقض الوضوء. يبي دارت بوزات رقم نرسلر. الخارج من السبيلين مطلقا، الخارج من القبل أو من الدبر مطلقا، كل خارج من السبيلين سواء من الذكر أو من الأنثى ناقض للوضوء. يكي جولدون çıkan болгон болсо, эки жыныстык мүчөдөн мисалы арткыдан же астынкыдан эгерде адамдан бир суюк бир нерселер чыккан болсо, бул даратты бузат. Эркектен болбосун, аялдыкы болбосун. Нам. الثاني اكل لحم الجزور. Экинчи бул деген لحم الابل. Төөнүн этин жеген болсо, бул даратты бузат. Нам. Ва كذلك من نواقض الوضوء ان الانسان نسأل العافيه والسلامه يرتد يعني يسب الرب يسب الدين، هذا ناقض الوضوء لان انتقضت الاعمال كلها حتى اذا يتوب يتوضا من جديد. Демек үчүнчү дагы даратты буза турган нерсе Аллах Таала баардыгыбызды андан сактаган болсун, баардыгыбызды андан алыс кылган болсун, бул адам динден чыккан болсо, эгерде Аллахты урушкан болсо же пайгамбарды сөккөн болсо, бунун деген баардык амалдары батыл болуп жок болуп кетет. Ошон үчүн бул дараттагы сынат. Эгерде кайра мындан тобо кылган болсо, сөз семнеш керек, даратын кайра жаңалыш керек. Наам. Ар-рабиъ завал аль-акл бинаум ау игма ау сукр ау жунун ау мухаддир. Наам. Мунун эми кийинки даратты буза турган нерсе бул деген адамдын акылы кетип калган болсо, же эсин жоготуп кулаган болсо, же уктаган болсо, же мас болгон болсо жана ушул сыяктуу абалдар. Ан-наум лайса наقض ле ан-нуас лайса наقض ле ал-вузу илля اذا كان لا يشعر بنفسه، يعني اذا نعس وكان يشعر بنفسه انه لم يخرج منه ريح فوضوء صحيح والا فالوضوء باطل والله اعلم. Эми үргүлөп кетип кичине уктап кеткен болсо, бул даратты бузбайт. Эгерде өзүнүн ошол убакта сезип турган болсо, сезип эч нерсе жел чыкпаганын билген болсо, ошого өзү бекем ишенген болсо, ал эми кичине уктап кетип, өзү жел чыктыбы жел чыкпаганын билген эмес болгон болсо, демек бул даратты бузулат. Наам.